Өзгөндү уникалдуу жана байыркы шаар экендигин далилдей турган өзгөн тарыхый археологиялык ачык асман алдындагы музей комплекси. Бул дүйнөдөгү кайталангыс артефакт болуп эсептелет. Аны менен бирге анын короосунда жер астындагы байыркы шаардын калдыктары кол тийбестен сакталып турат. Андан табылган байыркы буюм-тайымдарды сактай турган музей эч качан болгон эмес. Ондогон араб жазуулары бар таштар, жүздөгөн чопо кумуралары жана мындай чоподон жасалган суу түтүктөрү менен саркынды түтүктөрү 11-чи кылымда өзгөндөгү ошол убактагы байыркы мончолор менен мейманканалардан табылган калдыктар. Бул баалуулуктар ошол убакта, тактап айтканда 11-чи кылымда эле өзгөндө цивилизация жашаган дегендин белгиси. Дал ушул тарыхый баалуулуктар учурда күмбөздүн ичинде сакталып турат. Жакында тарыхый музей курулса, ошол жака көчүрүлмөкчү. Бундан 15 жыл бурун мурда бул жерде биз Туран коомдук фонду аркылуу мына жерде проекттерди өткөзүп, жерге жолчулар, скамейкалар, башка нерселерди кылганбыз. Мына ошолордун алкагында бул жерде туристтерди тейлөө борбору баштаган эле. Бирок бактыга каршы ушу чет элдиктер менен биз иштегенбиз, чет элдиктер берген. Көп себептер менен бул бүтпөй калган. Учурда куруучулар эки нөөмөттө иштеп жатышат. Музейди быйыл бүтүрүү пландалган. Анын дубалдары өзгөн мунарасынын дубалдарына колдонулган ишке кыштардан салынып, ал эми чатыры алюкабондтон, полдору сары таш же курулуш тили менен айтканда травентинодон болот. Имараттын аянты 400 чарчы метрди түзөт. Курулуштун дизайнын музейдин директору түзгөн. Бирок курулуштун долбоору бүт элек. Анын үстүндө Ош областык архитектуранын адистери иштеп жатышат. Андыктан жалпы сметалык баасы белгисиз экен. Бирок адистер болжол менен 40 миллион сом кетиши мүмкүн дешүүдө. Эски зданияны ремонттойбуз. Бул экспозициондук заллар, видео зал болот. Өзгөн тарыхы боюнча кино көрсөтө турган. Анан башка бир өзгөндө өткөн улуу инсандарды чагылдырган бир комната болот. Анан мына жерге 2 этаждык курулуш курулуп атат. Анан бул курулушта эмнеси? Бири экинчи этажда конференц зал болсо, биринчи этажда экспозиционный зал болот. Ушу таштар, башка чөпө нэмелер ушуну коюлат. Музейдин курулушун өзгөн шаарынын мэриясы каржылай турганы белгиленди. Жергиликтүү ишкерлер да кол кабыш кылууга даяр экен. Ал эми имаратты жасалгалоо, тематикалык залдарды уюштуруу иштерин Ош шаарындагы Сулайман Тоо музей комплекси колго алууну көздөп жатыптыр. İmaratı bitkenden keyin jaylaştırıp işleri var, ilmi jaktan işleri var. Bizim ilmi kısmatkerler var. Şu ekspedisiyaya çıkıp oşon tolukto tarihi büt bardan koyup elge açıp berige çoğ salım koşoz dep oturam. Бирок музейдин жаңы имаратын куруу менен маселе бүтүп калбайт. Аймактагы тарыхый күмбөздөрдүн абалы өтө начар. Бир нече жылдан бери алардын чатырынан суу өтүп, дубалдары бошоп калган. Жер титирөөдөн улам дубалдарынан да жарака кеткен. Бир тобу авариялык абалга келген. Тарыхый күмбөздөрдү тез аранын ичинде реставрациялоо керек. Бирок ага ири суммадагы каражат керектелгендиктен өзгөн шаарынын бюджети аны көтөрө албайт. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.